алайылгы баштайдым өзүнүн сөзүнөн баштайм себеби мына Курманғазыдын курдасым бар нааз өз керемет адам ай осы баядан бери жылды айтып басын кашан биздин жалтын сен айтасың анан айтасың мына айтасың жасым болсо 70 келет адамда өзүндүк бирдеңе чыкпай ма ар жагында дейдин айтат ау бул да улама го итерип тур го ары карай сөз айтсын мне кудай болатын болса деп мына өзүнүн сөзүн баштады Yeah.